Бишкек шаарындагы номер 1-чи тергөө абагынын тарыхы 1937 жылдарга барып такалат. Ал мезгилдерде аталган камак жай шаардын четинде орун алган болсо, кийинчерээк Ордо калаанын аянты кеңейип отуруп, учурда борбордук бөлүгүндө, Горький жана Жукеев Пудовкин көчөлөрүнүн кесилишиндеги тилкеде орун алган. Ошондуктан номер 1-чи тергөө абагын кайрадан шаардан алыс тарапка көчүрүү маселеси козголууда. Сезонун Борбор калаанын ортосунда жайгашканы эң оолу мекемеге жакын жашаган жергиликтүү тургундар үчүн кооптуу. Анткени камакта жаткандар башаламандык чыгара турган болсо, бейгүнөө жарандар жабыркап калышы толук ыктымал. Мындай кооптуу жагдай 5 жыл мурда жаралган. Номер 1-чи тергөө абагында тополоң чыгып, кызматкерлер менен соттолуучулардын ортосунда кагылышы болгон. Абакта алардын туугандары сезонун жанына митинг уюштурушуп, абал бир топ курчуп кеткен эле. Коопсуздуктан тышкары жергиликтүү тургундарга ыңгайсыздык жараткан жол маселеси бар. Жаза аткаруу мекемесинин кызматкерлери номер 1-чи тергөө абагында соттолуучуларды күн сайын да ушул Ялагийская Чолок көчөсү аркылуу райондук соттору ташышат. Мындан улам бул жол талкаланып, жараксыз абалга келип калган. Ошондуктан борбордук сезону шаардын четине көчүрүү керек дешет жергиликтүү тургундар. Да, убур айтат соттолуучу. Эмнеге? Бизге зыяндыгы бар. Жолдорду бузгандай. Жолду бузат, анан тышкары балдар ойнойт. Яктан ардыке сасыйт жандай бол. Бирге пастилдер келет. Түнү. Түнү келишет. Балдар буякта ойношот. Анан балдарды карайсың, буларды карайсың ба? Бизге дагы коркунуч бар да. Балдар үчүн. Бул маселе кечээ күнү парламентте көтөрүлүп, жазаларды аткаруу мекемесинин жетекчилиги бул боюнча өкмөттө жумушчу топ түзүлгөнүн билдирген. Бирок СИЗО кайсы жерге көчүрүлөт жана буга канча каражат керектеле турганы айтылган эмес. Мэриянын планы боюнча борбордук СИЗОнун ордуна жол салына турганы кабарланган, бирок бул маалымат такталган жок. Ошол аймакта где-то 100 ашык үй, физкультурный институт, андан ары жанагы СИЗО номер 1-чи СИЗО аркы Октябрьский военкомат ошонун баары кечикип калат да. Ошондо жолдун ошунан күн батыш жагы бир полоса болуп кечикип калат. Ошон үчүн баягы күнү архитектурадан биз градсовет болгон, ал жерден чечим кабыл алганбыз. Анын баарын азыр бузуп көчүргөнгө каражат жетишпейт. Ал эми айрым депутаттар уюшкан кылмыштуу топтордун мүчөлөрү үчүн өзүнчө түрмө курууну сунушташууда. Бирок жазаларды аткаруу мекемеси борбордук сезону башка жерге көчүрүү үчүн каражат таппай жатса, жаңы түрмө курууга кудурети жетпей турган анык. Пока я думаю, что прямо специально для ПГшников это. Азырынча атайын уюшкан кылмыштуу топтун мүчөлөрү үчүн өзүнчө түрмө курууга каражат жетишпейт. Ошондой эле мыйзамда андай норма так көрсөтүлгөн эмес. Жада калса соттор да ОПГ мүчөсү деп чечим чыгарбай келишет. Биз мисалы кимдер уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү экенин билгенибиз менен расмий түрдө аныктамасы жок. Ал үчүн жогорку кеңештен атайын мыйзам чыгарылышы керек. Кыргызстан боюнча 11 түрмө, 13 жатак абак жана 6 тергөө абагы бар. Анын ичинде борбордук СИЗО 1,5 000 кишиге ылайыкташып салынган. Учурда болжол менен ушунча жаран соттун чечимин күтүп отурушат. Нурзада Сыдыкбекова, Бакыт Кошалиев, НТС.